Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналдын жылкы сүйүүчүлөрү, туугандар! Биз Жапалактабыз, Аректебиз, туугандар. Бир жаш өспүрүм чыгат камбарда. Бул өспүрүмдүн азыр маалыматын айтабыз, туугандар, биз менен бирге туруңуздар. Бул өтө жаш экен, азыр канча экенин сурайбыз, баасын айтабыз. Анда биз менен чогуу көрүңүздөр. Камбар, ассалому алейкум, кандай экен, жакшы? Өспүрүмдү бүгүнкү чыгарылышта көрсөтөт экенбиз, Камбар, а? Кудай кааласа, азыр өспүрүмдүн маалыматын айтасың. Бул 10 айлык таяк, а? 10 айлык болгону. 10 айлык болгону. Абакандан келген. Абаканский, башы укмуш экен булатын, а? Мүчөсү, в общем, күчтүү экен. Мүчөсү күчтүү экен, кара кашка, 10 айлык. Качан келди? 1-2 ай болуп калды келгенинечи. Сүт эмип жүргөн малынан эле келиптир да, а? Кулун чырымдарынан жаза элек аны буйрутмадычы. Кулун түгү, а? Кулун түгү. Мына, достор, кулун түгү, мына куйруктарын көрсөтөйүн. Бою канча чыгат, Камбар, бунун? Бою 1,40тан бийик да. 1,40тан бийик. Бир тишин көрөлүчү, тишин көрүп коелу. Кандай порода болушу мүмкүн? Породасын толук билбейм, ака. Ушу. Мынакей тиши. Немелер барбы дейм да, бир болсо Европа, а? Может. Может, а? Мына баштары, көкүрөктөрү Польшабы, может, эми айтыш кыйын баары бир, а? Караңыздар, ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу законный, ака. Туяктары законный? Таптаза, бар жолу. Минге эмес? Жок, миң эмес. Анча мынча минип үйрөтө элексиңер, а? Жок. Караңыздар, туугандар, кара кашка, аркаңкы эки бутак экен, туяктары тик туяк. Жанынан көрсөтөйүн. Туяктары тазабы? Туяктары бар жогу таптаза, ака. Бар жогу таза. Бунун баасы кандай коюлат? Муну 150ге койдук, ака. 150 000 сом деп койдуң. Бирактан жакшы акчага келди да бул. Мына, туугандар, 150 000 сом. Кеми бар дедиңер, а? Кеми бар, а? Кеми бар. Дагы бир бастырып кой, Камбар. Бир баскан басыктарын көрөлү. Мүчөсүн жактырыңыздар. Камбардын номерлери алдыга коюлат. Өзүңүн номериң коелу, Камбар. Ооба. Чуда, чуда. Чуда. Жакта. Мына, туугандар, алдыдан номерге чалып байланышыңыздар. Тай жаккан болсо, класс деген белгини басып кетсеңиздер болот. Ким энчик алам деген болсо, же болбосо ушундай өспүрүм алам, тарбиялайм дегендер болсо, чалып сүйлөшүңүздөр. Камбардын номери алдыда. Анда соодага береке каалайбыз. Саламатта калыңыздар. Тода бир үстүлөрүн тартып коеюнчу. Жоошпу өзү? Жоп жош, ака. Жоош, а? Колго жоош экен.